Саламатсыздарбы! Менин атым Амангелди уулу Автандил. Азыркы учурда Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин дене тарбия факультетинин үчүнчү курсун аяктадым. Мен өзүм Кочкор районунан болом. Аблесов уулу Айдар атындагы орто мектебин аяктагам 2019-жылы. 2019-жылы мен бияка Бишкекке келип, КГУста окуу жайына тапшыргам. Аяктан бирок өзүмдүн кесибимди таба албай, Ишеналы Арабаев атындагы университетке келип, дене тарбия факультетине тапшыргам. 2021-жылы бияка которулуп, толук кандуу студент болуп эсептелгем. Ошол жылдан баштап мактай кетчү нерсе, именно физкультурный факультеттин условиясы бүт талаптарга жооп берет. Себеп дегенде, аякта деген.